серый кардиналдар силер уккандан 10 эсе күчтүү. Сооронбай Жээнбеков шопурдан уруксат алдыңар, ошодон уруксат алдыңар деп ошо кабинетте туруп коркчу да. Бул айлык көтөрүлгөндө ушул маселени да карап койсоңуздар. Шербек мырза, ушунда ушундай, бул эмне болот десем, эми сиз укум эмеге кемпират каршы бербедиңизби? Асылбек Жээнбеков менен Төрөбай Зулпукаров бул жерде өкөнү мындай серый кардинал деп атап коюшту да. Я сказала нет, я уйду деп кетип калгам. Кыскача бир сүйлөм менен айтып коеюн. Өткөндө кемпироваттагы маселе себеп болду. Жогорку кеңештин айрым депутаттары кыргыз өзбек чек арасына байланыштуу мыйзамдарга каршы добуш бергендерге кысым күчөгөнүн ачык айтып, буга удай эле парламентте бир катар окуялар орун алды. Парламент депутаты Чыңгыз Айдарбеков өлкөдөн чыгып кетсе, аны менен кошо баратканда чек арадан токтотулган Эмил Жамгырчеевдин үйүнөн үн видео жаздыруучу аппарат табылды. Бийликтин саясатын колдойт деген ишеним фракциясынын көрүнүктүү депутаттарынын бири Медер Алиев болсо, комитет төрагалыгынан кетип, бул кадамын Кемпир-Абад маселеси менен байланыштырды. Депутаттардын тандоосуна таасир эткен учурлар кыргыз парламентинин тарыхында буга чейин деле болуп келген. Аскар Акаевдин учурунда легендарлуу Курманбек Бакиев бийлик жүргүзүп турган маалда курамы күчтүү делген жогорку кеңештин 3-чү чакырылышы таркатылган. 2010 жылдан кийин Алмазбек Атамбаевдин учурунда анын мурдагы шоопуру Икрамжан Илмиянов парламентти тымызын башкарса, президент Сооронбай Жээнбековдун иниси Асылбек Жээнбеков жогорку кеңештеги көмүскө кардиналга айланган. Бийликтин депутаттарга болгон кысымы азыр деле токтоп калган жок. Биринчи декабрда экс-президент Алмазбек Атамбаев 1-май райондук сотуна күч менен алып келинди. 2019 жылы ошол учурдагы депутаттар Атамбаевди кол тийбестигинен ажыратып, ал 3 жылдан бери камакта отурат. Убагында аталган парламентти Атамбаев жана анын айланасындагы адамдар тескеп, КСДП-нын депутаттары жогорку кеңештеги маанилүү кызматтарды басып отурчу. Мындай кылып туруп, мындай отвлекающий маневр кылып калат да булар. Рыскелди Момбеков КСДП-нын бир катар депутаттарынан айырмаланып, Алмазбек Атамбаевдан кол үзбөй азыркыга чейин колдоп келет. Бирок 2017 жылы бийликке сын айткан үчүн аны фракциядан чыгаруу аракети болуп, башында Икрамжан Илмиянов менен Фарид Ниязов турган. Мени фракциянын жыйынына киргизип, ошол кездеги президенттин аппарат башчысы Фарид Аблезимович, Ниязов, Икрам Сатарович, Илмияновтор катышып, ошол кездеги фракциянын лидери Чыной Акынш Турсунбековго, спикер Асылбек Шарипович баардыгы отурган, баардыгын кулагына келип шыбырап айтып, бүгүнкү күн тартибине Момбековду фракциядан чыгаруу чечимин киргизгиле деп туруп анан киргизип, журналисттердин баарын чыгарып туруп анан мени отургузуп алып мындай соттошкон да. Ошондой болуп туруп анан көпчүлүк добушка салганда көпчүлүк мени колдоп коюшуп, президенттик аппараттын администрациянын эмеси өтпөй калган. Икрамжан Илмиянов ошол учурда президенттин кеңешчиси катары Ак үйдүн 7-чи кабатында отурчу. Бирок анын таасири ээлеген кызматынын укук милдеттеринен алда канча ашып түшкөнү ошондо эле ачык айтылган. Илмиянов Икрамжан Сатарович, Кыргыз Республикасынын президентинин коомдук башталыштагы кеңешчиси. Шоопур атка конгон Илмиянов бир гана жогорку кеңештин эмес, аткаруу бийлигинин рулунда колго алган окуялар болгон. Фарид Аблезимович караганда Икрам Илмияновдун кеңсесинин алдында кезек күткөндөр көбүрөөк болчу. Ошол эле депутаттардын баардыгы ошон кезекте турушчу, коридордо турушчу жана кирериш жерде батпай калып. Баардык ошол жерде отурушчу. Атургай мына мен бир нерсени айтайын, биз бир жолу өкмөт башчы ал кезде Сооронбай Жээнбековдун кабинетине барып, парламенттеги бир иштерди макулдашып, мынону күн тартибине чыгарыш керек, бизге каршы болуп атат деп тигинтип өкмөт башчыга барсак, өкмөт башчы Сооронбай Жээнбеков телевизордун үнүн чыгарып өзүнүн кабинетинде кадимкидей эмне айтты, тигиден уруксат алдыңарбы деп, шопурдан уруксат алдыңарбы, ошодон уруксат алдыңарбы деп ошо кабинетте туруп алып коркчу да. Кабинетте туруп алып коркчу. Мага эмне келдиңер, ошол жактан уруксат алып келдиңерби, ал менен согласовать эттиңерби, макулдаштыңарбы деп атын айта албай эле кол менчи да, тигиден уруксат барбы, маселе ошол жак чечтиби, чечкен жокпу, ошону билейин деп кол менен айтчу, аны көргөнбүз бардыгыбыз.
Момбековдун айтымында 2017 жылы депутат Жанарбек Акаевди КСДП фракциясынан чыгаруу чечими да президенттик аппараттын көрсөтмөсү менен иш ачкан. Атамбаевдин бийлик учурунда да жогорку кеңешке кысым күчөп, депутаттарга кылмышы козголгон учурлар катталган. Мындай иштердин көбү башкы прокуратура жана УКМКнын колу менен жасалып келген. Ошо мезгилдеги мына кадрлар жөнүндө мага чейин сүйлөгөн коллегаларым айтып кетти. Саватсыз, тажрыйбасы жок. Бирок бөлөк жагынан тотальный прослушкага алып, куугунтуктап, бирөө каршы сүйлөй турган болсонун бардын жоопко тартылган. Ошол эле учурда эсепте бар да, ушу генеральный прокурор дайым иш козгоочу. Эгерде президенттин адресине жанагындай оскорбительный сөздөр айтыла турган болсо. Бирок Исай Өмүркуловдун бул сөзү Алмазбек Атамбаев кызматтан кеткенден кийин айтылды. Я сказала: "Нет, я уйду" деп кетип калгам. Чолпон Жакупова бийликке убагында сын айтып, Атамбаевдин бийлиги сүрөгөн референдум ишке ашып, баш мыйзам өзгөрсө анда мандатын тапшырарын билдирген. Кыргызстандын тарыхында бийлик демилгелеген референдум колдоо таппай калган учур болгон эмес. Ошонтип Жакупова жогорку кеңеште бир жылдай эле иштеди. Я говорю: "Алтынбек, я тебе зачем? Я неудобный депутат". Фракция лидери Алтынбек Турдубаевич мени чечимди өзгөртүүгө үндөй баштаганда тамашалап, "Алтынбек, менин эмне керегим бар? Ыңгайсыз депутатмын да" деп айткам. Анткени мен бийликтин чечимдерине каршы чыгып келгем. Ошон үчүн көзүм жокто мени мадам жок деп аташчу. Ошондо Алтынбек Сулайманов фракцияга керектүү депутатсыз деп жооп берген. Анткени бийлик 100% добушту талап кылганда ал мени менен Мыктыбек Абдылдаевди шылтоо кылып кутулчу экен. Ошон үчүн бийлик мени менен сүйлөшүп же басым жасаганга аракет көрчү эмес. Башка депутаттарды коркутуп же ар кандай көрсөтмө бергенин угуп калчумун. Кыргыз Республикасынын президенти Жээнбеков Сооронбай Шарипович. Жыйынтыгында Алмазбек Атамбаев жана ага жакын адамдар жогорку кеңешке болгон таасирин бийлик алмашаар менен жоготуп, мурдагы президенттин командасы чилдей тараган. Экрамжан Илмиянов 2018 жылы кармалып, 2019 жылы 7 жылга кесилген, 2020 жылы жатак абагына чыгарылды. Атамбаев болсо 2019 жылы август айында камак алынган. Мурдагы президент ошондон бери темир тордун артында. Бул учурда жогорку кеңеште президент Сооронбай Жээнбековдун бир тууганы депутат Асылбек Жээнбековдун айтканы эки болбой, досу Төрөбай Зулпукаров өкө парламенттин төрүн ээлеп турган. Депутаттар мурдагыдай 7-чи эмес, 3-чү кабаттын кабагына карап иш кылып калышканы айтылат. Сооронбай Жээнбековдун учурунда Асылбек Жээнбеков менен Төрөбай Зулпукаров бул жерде өкөнү мындай серий кардинал деп атап коюшту да. Кабинетти ушу 325 беле Асылбек Жээнбековдун эсимде жок, мен көп деле кирген эмесмин, бирок мындай тергеп коюшчу депутаттар. 325ке кирип чыктыңбы? 325ке кирип чыктыңбы деп. Анан ошол жактан кандай добуш берет экен багытын мындай айтып беришчү деп айтышат да. Мен коем ал убакта дагы оппозициялык ишмер катары жүрүп калдым, бизден жашырышчу. Ошол эле Икрам Илмияновго, Асылбек Жээнбековго кирип чыгып жарым саат отуруп же чогуу тамактанып калганын депутаттар бүтүндөй башка депутаттарга мактанышып, жанагы бир уулду болгондой эле сүйүнүшүп, мен кирип сүйлөшүп чыктым, чогуу бияка бардым, чогуу тамактандым керек болсо деп мактанып жүргөндөр көп эле болгон. Сооронбай Жээнбеков президент болуп шайлангандан кийин Асылбек Жээнбеков мандатын тапшырсын деген талаптар болгон. Мындай сөздөр Атамбаев Жээнбеков тереши күч алганда ого бетер көбөйгөн. Биздин тарбиябыз, биздин ушул дүйнө таануубуз, көз карашыбыз эч качан буга барбайбыз. Бизге Бакиев менен Акаевдин чоң мындайча айтканда бизге эле эмес жалпы элге, келечекте боло тургандарга баардыгына сабак болуш керек. Бирөө киргизишпеш керек. Кыргыз эли аны мындайча айтканда көтөрө албайт. Ошол учурдагы мамлекет башчы жакындары башкарууга аралашпай турганын билдирген, бирок Асылбек Жээнбековдун жогорку кеңештеги таасири боюнча сөздөр тыйылган эмес. 7-чи этажда агасы отурат президент. 3-чү этажда иниси отурат экс-спикер. Көпчүлүгү ошол жакка барчу да. Чыгып Асылбек Шарипович, мына маселен мындай парламенттин жыйындары көп катышчу эмес.
көп катышчы эмес, бирок негизги чечимдерди, кабыл алышта кайсы бир мыйзамдар үчүнө ошол жак менен бар фракция лидерлери баягы сүйлөшүп келип, анан добуш бергендер менен көрүлүп жүрчү. Мына кээ бир мындай маселе келгенде Асылбек Шарипович палатага кирип келип, ал кандай добуш берсе ошондой добуш берчү. Же агасы чечет, жетинчи таштагы, же иниси чечет. Болду. А өкмөттү эч ким басыптыра барчу эмес. Өкмөт башчылар спикерге эмес, үчүнчү кабатка келчү да. Жанар Акаев менен Рыскелди Момбеков айтып жаткан кабинет 2016-жылы Асылбек Жээнбеков үчүн атайын жасалган. Ал үчүн парламенттеги жыйындар залынын арт жагында жайгашкан 3 бөлмө бириктирилип, анда отурган жогорку кеңештин аппаратынын кызматкерлери башка жака көчүрүлдү. Асылбек Жээнбеков менен саясий чөйрөдө төрө аткан Төрөбай Зулпукаровдун жогорку кеңештеги таасири деле көпкө созулган жок. 2020-жылы бийлик алмашып, 2021-жылы июнь айында коррупция беренеси менен айыпталган Жээнбеков менен Зулпукаров 2 айга камалган. Ошол эле жылы декабрда камактан бошотулду. Ал эми Сооронбай Жээнбеков кызмат оордун мөнөтүнө мурда тапшырып кеткен 3-чү президент болуп калды. Бийлик алмашкандан кийин Асылбек Жээнбековдун куттуу кабинети бош калган эмес. Алгач ата журт Кыргызстан менен шайланып келген Бактыбек Сыдыков ээлеп, ичин толугу менен жасап чыккан депутат жаңы кабинетин Супер ТВ'га көрсөтүп берген. Буга чындыгында көп деле акча кеткен жок, эми бир аз эсинде жок, бир 500 миңге жакын акча кетти го дейм. Ушунун баарын бүтүргөнү. Тиги эмеректерде болсо чындыгында балам бизнесмен да. Белек кылды, ушу атаушуну коюп алыңыз деп. Нурланбек Шакиев жогорку кеңештин төрагасы болгондон кийин анын ордун ээлеген Бактыбек Сыдыков фракция жетекчиси катары 7-чи кабатка көтөрүлүп, 3-чү кабаттагы 321-чи кабинетке УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевдин иниси Шайырбек Ташиевдин көчүп келгени айтылууда. Камчыбек Кыдыршаевичтин бир тууган иниси биякта турат. Эльвира, сен Кемпироватка каршы бербедиңби? Өзүңдөн көрү деген сөздү мен кандай түшүнөйүн анда? Биякта азыр иниси айтат, при чем тут я деп. А при чем тут мои родственники тогда? Кечөө мага мына Кудайдын куттуу күнүндө мен туулган үйүмдө мына досу отурат жанында. Кабинетине чакырып алышып, гүл берип, торт берип, туулган күнүңүз менен куттуктап деп, ошактан сураганда мага берген жооптору. Жанында отурган кишисинен мына бир тууган иниси. Бул эмне дегендик десем, эми сиз каршы бербедиңизби дейт. Бизде урматтуу төрага, бизде канча президент бар мамлекетибизде? Бир президент, туурабы? А у меня такое ощущение, что у нас два президента. Причем второй негласный президент. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев Эльвира Сурабалдыеванын кысым, коркутуу тууралуу дооматтарына ошол эле жерден жооп берген. Ал депутаттын жакындарына таандык Бишкектеги Кудайберген базары мамлекетке көп суммадагы салык төлөбөй койгонун айтып, коркутуу үркүтүүлөр боюнча сөздөрдү четке каккан. Ошол контейнерлерде булар ар бир адамдан контейнерден 2000-3000 жыйнадык деп отчет беришет. А бирок жыйнаганы, эң аз жыйнаганы 7000-15000 чейин жыйнашат. Ошол жерде налогдордун баарын эсептеп чыкканда муну ГКМ эсептеп чыкпайт. Муну биз тапшырма бербейбиз. Муну биздин налоговая инспекция эсептеп чыкканда бүгүнкү күндө Кудайберген базары мамлекетке 70 миллион сомнун тегерегинде налог төлөбөй коёт. Кыргыз-өзбек чек арасын тактоого байланыштуу 2 мыйзам долбооруна 64 депутат макул болсо, 19 эл өкүлү каршы добуш берген. Каршы чыккандарга бийликтин каары төгүлүп атканын депутаттар өздөрү айтып жатышат. Эми Кемпироватта добуш бергиле деп, эми конечно сөздөр болду. Ар кандай болду. Депутаттардын баарына эле болду. Бирөөлөрүнө азыр деген эми эркек киши намыстанып айтпайт, камера бирөөсү да айтпайт. Мен эркек болсом мен деле мүмкүн түшүнөм да, мен анда слабым деп мындай алсызмын деп өзүн далилдегендей болуп намыста анан айтышпайт да. Тем более гилт деген жогорку кеңештин депутаттары айтышпайт. Бирок деген бүт эле депутаттарга давление болду. Аны баары билишет, баары мындай бүт дегеним мындай каршы болом дегендерди сомнение болгондор ошондой болду да.
Кыргыз-Өзбек чекарасына байланыштуу келишимдин долбооруна кол коюудан баш тарткан Чыңгыз Айдарбеков 20-октябрда эл аралык иштер, коргоо, коопсуздук жана миграция боюнча комитеттин төрагалыгынан алынган. Урматтуу Садыр Нуржоевич, кече күнү биз сиз менен жолугуп пикир алмаштык. Диалогко дайыма даяр экениңизге күбө болдум. Кандай болсо бул чечим тарыхта калат. Мамлекет үчүн баарыбыз күйүп турабыз. Тең салмактуу чечим кабылданат деп терең ишенем. Кошумачылардын табияты туруктуу эмес. Бүгүн кошумачылар, эртең саткындар. Удали Айдарбеков атайын жана ыйгарым укуктуу элчи дипломатиялык рангынан ажыратылды. Андан соң депутат ден соолугуна байланыштуу чет өлкөгө чыгып кеткени кабарланды. Аны менен чогуу бараткан депутат Эмил Жамгырчиев кыргыз-казак чекарасынан кармалып кайра коюу берилген. Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутатын күч органдары кармап, ал жака баспа, бул жака басасың деп кылганы бул туура эмес. Биз аны Кемпироват маселесинде Эмил Жамгырчиев каршы бергени менен байланыштырабыз түздөн түз. Жогорку соттон Эмил Жамгырчиев боюнча 2018 жылы иш козголуп, толугу менен райондук соттон дагы, шаардык соттон дагы, жогорку соттон дагы актоо чечими чыккан. Бирок ошого карабастан азыркы күндө ишти кайра жандантуу аракети болуп жатат. Эң негизгиси кече күнү Эмил Жамгырчиевдин автоунаасынан дагы, үйүнөн дагы үн жаздыруучу, видео жаздыруучу аппараттар табылган. Урматтуу депутаттар, депутат берген добуш үчүн каршы береби, макул береби ага жооп бербейт. Бул конституцияда дагы, мына регламентте дагы так жазылган. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети жогорку кеңештин депутаты Жанар Акаевдин сөзүн четке кагып, кыска билдирүү таратты. Анда Эмил Жамгырчиевдин кайда жүргөнү белгисиз экенин айтылат. Депутат азырынча коомчулук менен байланышка чыга элек. Жанар Акаевди Эмил Жамгырчиевдин үйүнөн жана автоунаасынан качан аудио видео жазуу жабдыктары табылганы тууралуу маалыматы жок экени аныкталды. Мындан тышкары ал жеке өзү сөз болуп жаткан техниканы көргөн эмес. Жабдуулар тууралуу ал депутат Эмил Жамгырчиевдин жардамчысы Кадыровдон укканын айткан. Ал эми жардамчысы бул маалыматты телефон аркылуу Эмил Жамгырчиевдин алганы аныкталды. Чыңгыз Айдарбековдон тышкары депутат Медер Алиев конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселеси жана жогорку кеңештин регламенти комитетинин төрагалыгынан кетти. Депутат буга Кемпироват маселеси себеп болгонун билдирген, бирок маселенин чоо жайын чечмеген жок. Ал аталган документке каршы же макул деп да добуш берген эмес. Ар бир саясатчы адекваттуу, последовательный кадамдар менен иш алып барышы керек. Шайлоочулардын алдында эмне үчүн тигил же бул кадамга барганын түшүндүрүп айтып бериши керек. Бул чечимди жеке өзүм кабыл алдым. Эч ким мени мажбурлаган жок. Не вдаваясь в подробности, кыскача бир сүйлөм менен айтып коеюн. Өткөндө Кемпироваттагы маселе себеп болду. Президент Садыр Жапаров Кыргызстан менен Өзбекстандын чек арасына байланыштуу мыйзам долбоорун ратификациядан өткөрүү маселесинде жоопкерчиликтүү болууга депутаттарды чакырган. Популисттик кылып же элдер кыйкырып жатпайбы деп элге шылтап, добуш бербей, кворум кылбай отурумдан чыгып кетип жатканда депутаттар жок эмес. Мамлекеттин тагдыры чечилип жаткан маселеде андай кылбаңыздар. Бийликке оппозиция боло бериңиздер, бирок мамлекетке оппозиция болбоңуздар сураныч. Сиздерди эл мамлекеттин тагдырын чечет деп ишенип шайлаган. Анан ушул тагдыр чече турган маселеде мен ооруп жатам же командировкага кетип калайын деп кетип калганыңар туура эмес. Мындан тышкары кыргыз-өзбек чек арасы боюнча мыйзамга каршы добуш берген 19 депутаттын дагы бири Өмүрбек Бакировдун кабинети боюнча маселе жаралды. Ал кабинеттен чыгарылганга чейин Кемпироват маселеси каралып атканда Камчыбек Ташиев менен кайым айтышкан эле. Бир топ деген кайым айтышуулар болду. Ошол эле жогорку кеңештин зданиясына ичинде бир топ деген маселелер көтөрүлүп кетти да. Мынан ушунун баардыгы негизги маселе бул мыйзам талаасына жатпаган, же болбосо мыйзамдуулукка жатпаган нерселер болуп атат.
ушундай маселелер болуп атат да. Бул деген эми мен айтат элем, негизги бүгүнкү күнү биздин башкы мыйзамыбызда, конституцияда дагы жазылып турат, депутаттын регламентинде дагы так жазылып турат, депутат айткан сөз үчүн берген добуш үчүн куугунтук алынбайт депчи. Жогорку кеңештеги кабинет темасы принципиалдуу маселеге айланып, парламентте таасир талаш жүрүп жаткандай элес калтырууда. Анткени Өмүрбек Бакировдун иш бөлмөдөн чыгып калышы боюнча салмактуу депутаттардын бир тобу билдирүү жасады. Парламенттин 7-декабрдагы жыйынында элдик депутаттар тобунун жетекчиси Акылбек Түмөнбаев мындай деген: ушу жогорку кеңеште өзүбүздүн ичибизде бүгүнкү күнү ошол ата журт менен мекенчилдин өз билемдик кылып атканы Нурлан Тургунбекович. Сиз мындай мыйзамсыз иштерди кыла берсеңиз, сиздин дагы кызматтык ордуңузду карайбыз. Анткени ошол квадратный залды бүгүнкү күнү секретариатыңыздарга берип, мекенчилби ата журтка 709-чу кабинетти дагы өзүңүздөрдүн секретариатыңыздарга берип, бул жерде ошол 7-чи этажда ким отурса, бардыгын ылдый түшүрөбүз деп өзүңүздөр билемдик кылып атасыз. Атажурт Кыргызстан бийликчил фракция катары сыпатталып, Камчыбек Ташиев менен байланыштырылып келет. Ал эми Элмурза Сатыбалдиев төрагалык кылган мекенчил тобу октябрь айында гана түзүлгөн. Анын курамына Атажурт Кыргызстандан бөлүнүп чыккан депутаттар кирген. Көзөмөлдө кармап атам бул боюнча. Акыл Тогузбаевич, сиз айтып атасыз, калыс болуңуз, баарына тегиз болуңуз деп. Мен бардык мүмкүнчүлүгүмү, аракетимди жумшоп атам, калыс тегиз болгонго. Бардык фракцияларга менин мамилем бирдей. Ал эми мекенчил фракциясына бул билесиз депутаттык тобуна бул кийин түзүлдү. Аталган топко секретариат катчылык иштегенге иш бөлмө сурашты. Биз иш башкармалыкка айттык. Ушул катчылыкка бир бөлмө бөлүп бергиле деп. Катчылык чоң бир топ жайларды көрсөттү, мындан башка бош жер жок деп. Биз тескерисинче бул болбойт, бул аябай чоңдук кылат, кичинерээгин таап бергиле, ошол 7 адамга ылайыктуу деп, анан ошол жерди таап бөлүшүптүр. Парламентти көз каранды мындай бийлик органы катары кармаганга дайыма аракет кылышат. Эгерде чын эле депутаттардын өзүнүн оюна коюп койсоң, мисалы кечеги Кемпирова сыяктуу маселелер болобу, өтпөйт. Чын эле оюна коюп коюп, жогору жактан басым кысым болуп бир мындай эме болбосо өтпөйт. Айдарбековду комитет төрагасы алмак эмес. Бирок жогору жактан президенттик администрациядан, так айтканда ГКМБдан жана башка мындай бийлик органдарынан депутаттарга чалып, фракция лидерлерине чалып, жогорку жактан ушундай тапшырма түштү, Айдарбековду жок кылгыла, кызматтан аласыңар, биз өзүбүз карап отурабыз дейт. Депутат Жанарбек Акаев депутат болгон 2 чакырылышта 3-чү президент менен иштешип жатат. Алмазбек Атамбаевдин учурунда бийликке сын айткан үчүн КСДП фракциясынан чыгарылып, кысымга кабылган. Ал Ак Үйдө Айбек кимдер отурчу мурда? Дооронбек Садырбаевдер отурат эле. Укмуштур элдин үнүн айтып, бийликти ошол жерде көзүнө сайып көрсөтүп, президенттерди отургузуп алып сындаган адамдар мына ушул Ак Үйдө, мына ошол көзү турган ушундай адамдар бар эле да мурдачы. Азыр анын бир 10% айтып койсоң, чычалап иш козгоп камайбыз деп жанагындай кылып атпайбы мисалычы? Ошон үчүн, бирок эми бул убактылуу албетте. Мисалы Атамбаевка деле мен түрмөгө канчалык кирдим, ушундай анча мынча басым кысым болгонуна, прессага басым болгонуна ошонун убагында өкүнүп атпайбы азырчы? Ачык эле элден кечирим сурады го жанагында. Эгемен Кыргызстандын тарыхында жогорку кеңешке кысым Акаевдин маалында эле башталып, 1994-жылы легендарлуу парламент таркатылган. Буга ошол учурдагы парламент менен президенттин ортосундагы тиреш себеп болгон. Эки бийлик бутагынан пикир келишпестигине кумтөр маселеси негиз болгону айтылып келет. Мындан тышкары президенттин бийлигин күчтөндүрүү аракети да чоң ролду ойногон. 2005-жылдагы инкылаптан кийин бийликке келген Курманбек Бакиевдин учурунда дагы тарых кайталанып, 2007-жылы президенттин буйругу менен жогорку кеңештин 3-чү чакырылышы таркатылган. Андагы парламенттин курамы күчтүү болуп, төрагасы Өмүрбек Текебаев Бакиев менен ачык тирешип турган.
Ошол эле жылы басымдуу бөлүгүн Ак жолдун депутаттары түзгөн жогорку кеңеш ишин баштап, 2010-жылдагы революциядан кийин таркаган. Депутаттарга басым кийинки президенттер Алмазбек Атамбаев жана Сооронбай Жээнбековдун бийлигинин тушунда да токтоп калган жок. Ошентип, эл өкүлдөрү бул көрүнүш азырда уланып жатканын айтышууда. Акыркы 1000 жылдагы көчмөндөрдүн уникалдуу ойлоп тапкан буюму бул куржун. Курчун менен тоодо жүрөсүз, ойдо жүрөсүз, түздө жүрөсүз, курчун эч убакта обойт. А биз бүт бийликти президентке өткөзүп берип койдук. Бир эле курчундун жагына сала берсең, бир жагына обойт. Экинчи, бизде ушундай түшүнүк бар. Президенттик күчтүү бийлик десе эле, бул алсыз парламент болуш керек деп ойлошот да. Парламенттин гана эмес, эркин журналистика, эркин өкмөттүк эмес уюмдар, күчтүү парламент гана күчтү президентти жаратат. Биз ойлойбуз да, алсыз парламенттин чоңдо күчтү президент болот. Жок. Күчтү парламент гана президентти жоопкерчиликке чакырып, дайым идеялар менен жарашып турат. Рынокто ар кандай товарлардын, күчтөрдүн, буюмдардын таймашы болот. Саясатта дагы ар кандай партиялардын, саясатчылардын таймашы болот. Бизде 3 чыныгы атаандаштык болмоюн, эч нерсе өнүкпөйт. Биринчи басма сөз атаандаштыгы, экинчи экономика атаандаштыгы, рыноктук, үчүнчү саясат атаандаштыгы. Кыргызстандагы саясат атаандаштыкты эч ким жок кыла албайт. Тарых көрсөткөндөй парламентке таасир этип, депутаттарга кысым көрсөткөн бийликтин жана аткаруучулардын саясий тагдыры жакшы бүткөн жок. Жогорку кеңеште тымызын тейлегендердин бир тобуна кылмыш козголуп, алды камалып чыкты. Бекбей Босунов, Бектур Стамкулов, Азаттык, Бишкек.